Эмне болуп атат деп көрсө, бул телефондон баардык маалыматты алып турат экенсиң. Күндө телефонго киргенде зерикпей статустарды карап тургула. Ошо статусту карап турсаңар, кимдин эмне болуп атканы ошол жерде көрүнөт, тууганым. Эгерде статуска «Жашоо мынча татаал, бул күндөрдө өтүп кетер» деп коюп алган болсо, демек, ал кыйналып аткан болот. Ага чалып, ал акыбалын сурап койгула, эмне болуп атасыңар деп. «Туулган жердин топурагы алтын» деп коюп койгон болсо, ал Кыргызстандан кетип калган болот. О Россияда же бир Европада жүргөн болуп, ушу туулган жердин топурагы алтын болуп калган болот, туугандар. Анан «Ата энеңен башка сага эч ким күйбөй турбайбы» деп коюп койгон болсо, демек, ал бир туугандарынан таарынып калган. Ушу бир нерсе сураган бербей койгон, чап ошол статусту коюп койгон болот. Ал эми бул күндөрдө өтөт. «Ооматың келгенде сен адамсың, ооматың кеткенде сен эч ким эмес экенсиң» деп коюп койгон болсо, демек, ал банкрот болгон же жумуштан ыргып кеткен болот. Ошо ооматы кетип калып, ошол жакта арызданып аткан болот, тууганым. «Ден соолуктун кадырын андан ажыраганда биле турбайсыңбы» деп коюп койгон болсо, ал ооруп аткан болот. Срочно ал акыбалын сурап койгула. Анан бир страшный статус бар, туугандар: «Сенсиз деле жашап келгем, сенсиз деле күн өтөт» деген. Бул өтө коркунучтуу, мындан тез кабар алгыла. Анан жанагындай пальтолордун, джемперлердин сүрөтү коюлуп калган болсо, ал бизнес баштаган аткан болот. Ошо Түркиядан товар алып келип, запихать эткен аткан болот да. Ошол жерлерин да жакшылап карап койсоңуздар болот. Анан жанагы сүрөт да койбой, статус да койбой, тым жок болуп кетет го, ошолор карызы көптөр, туугандар. Себеби статус койсо эле карыз сурап бериши да, «Төлөп кое бере албайсыңбы» депчи. Ошон үчүн тынч жүрүп калат. Анан өзүнчө лирикалар, поэзиялар коюлуп калган болсо, «Мен сени сүйөм, мен дагы эле сени сүйөм» деп аткан болсо, ал сүйүп калган болот, туугандар. Ага чалбагыла, мешать этпегиле, чалсаң деле укпайт. Кийин сүйүп күйүп бүткөндөн кийин чалып, «Өткөндө эмне болуп аттың?» десең, «Жинди эле болгон турбаймынбы» деп өзү айтып берет. Ошон үчүн сүйүп калган адамдын крышасы кетип калат. Эң башкысы, ата энеге, бир тууганга, мекенге болгон сүйүү өчпөсө, калган сүйүүлөр келип кетип туруучу эле нерселер болот экен, туугандар. Ошон үчүн статустан кабар алып туруңуздар, кабар алып, байкап туруңуздар. Ошол жерде баардыгы көрүнүп турат экен, туугандар. Келиңиздер, эми экинчи бөлүктүн башын.